ушул ал куруп эле бербейбизчи, оборудование алмак деп коебуз, могул эле сансыз керек башкала, могул эле контакттар тош ичинде сыларда жука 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 жанагы чакан эмелери кыш, бул иштейт просто кышка суу менен акылар дейме да, анан кышка карата токтотпойт, анан ушул андай заказ токтогондо коңдоп бузуп албайы деп суусун токтотуп жайында болсо сууну коюп туруп күлчөм башка деген жука темирлерди иштетип кете берет да. Могул кабиналардын баардыгын алгачкы контролюция моолап берген да, жаңап келгенде мен сылтап агайга, агай мындай болбойт да, кабина десем агай эми бекер берип атса ала бер деди дегенде анан макул деп кийин мына могу балдар, могу балдар өздөрү жазалып былтыр алгандыкен, өзүбүз жазалар, өзүбүз эме кылып агай материалына жардам болду деп иштеме сыларды өзүдөп ушундай эме кылдык да. Анан мунабек болсо уголок, уголок жука темирлер учебный эмеге жарабайт, уголоктору ии эметкенге жарайт, өзүбүздүн эмеге тигил болсо мына резание станок да, мондай майда темирлерди, мондай майда темирлерди макрыл өзү учебный процесс булбай экен да. Бизде промышленный эме чоң чоң темирлерди келсек анан бизге бул азиатский банк ушуну алып берди, мына мындай кылып басканда көрдүңүздөрбү, мондай жука темирди кесип кичинекейкичинекейжасак баары бир жакшы эмебиз, жакшы могул пол автомат деп коет да, пол автомат иштей сварка, азыркы современный сваркалар да, жана машинанын деле түрлөрү болуп атпайбы, илгерки советский машина, анан кийин аудилер чыкты, анан улам улам жакшы жакшы машинелер чыгып атпайбы, ошондо сварка да өзгөрүлүп кетип келатат да. Мына болсо современный сварка, буягына тиги жанагы медный проволока орноп анан углекислый баллон көрүп кошулат дагы, бул дагы кошулган, только ошол экөө жетишпей атат кичине каражаты, ал болсо эле жана любой жанагы машиненин темирлерин, кузовторду тартып баардыгын сварка этмекпиз да.